Эмне үчүн баардыгы ийгиликке жете бербейт? Анткени ийгиликтин тоскоолдуктары да күчтүү. Мына ошол ийгиликке тоскоолдук кылган бир сапат бар. Бул наалуу, туугандар. Наалыган адам ийгиликке жетпейт. Мыйзам ушундай: же ийгилик, же наалуу. Наалыган эмне? Дайым башка бирөөлөрдү күнөөлөө. Ийгилик — өзүңө жоопкерчиликти аласың, өзүңдү күнөөлөйсүң эгер бир туура эмес болсо. И то күнөөлөгөндө мындай бир күчтүү жагыңды издеш үчүн анализ кыласың. Сен виноватсың дегендей эмес, ушу мен ушинтип койдум ай деген эмес. Бул такыр башка маселе. Наалыганда адам өзүнө жоопкерчиликти албайт. Муну бул кылыш керек эле да, муну бул бүтүрүш керек эле да, бул ушинтип калды да, жамгыр жаап койду да, кар түшүп калды да, жол бүтүп калды да, мындай болду да, мындай болду. Бүт дүйнө виноват, сен виноват эмессиң. Наалуу мына ушундай нерсе. Эмне үчүн наалыган адамдар ийгиликке жетпейт? Наалып деле жетсе болмок да. Эмне өзгөрдү? Анын колу кыскарып калдыбы же буту узарып кеттиби? Эмне үчүн наалыса ийгиликке жетпейт? Наалуу дагы кадимки эле позитивдей мээнин бир иши. Наалыган адам деле ийгилик адамындай эле мээсинде кайсыдыр бир тапшырмаларды аткарат. Мээсинин кубаты кайсыдыр бир ишти аткарат наалыган адамдыкы деле. Бирок ийгиликтүү адамдыкы менен мунун аткарган мээдеги тапшырмасы эмне десе, ийгиликтүү адам бул мен жаратам деп, бир нерсени жасайм, ушунун жоопкерчилиги менде деп энергиясын ошого кетирет, акылдын күчүн, интеллектти ошого кетирет. Орусча созидательный деп коет, жаратмандык да. А наалыган адам мына ушул эле процессти жаратам деп эмес, бирөөнүн катасын табам деп энергия кетирет. Буга ким виноват, эмнеге виноват, эгер мындай болгондо мындай болмок да. То есть бир эле мээ, бир эле адам, бир эле дене, бир эле иш. Бирок ийгилик бул ошол энергияны башкача жумшоо, наалыган бул башкача жумшоо. Ошондуктан өтүнүч, наалыбаңыздар. Ким наалып үйрөнгөн болсо, вот бир күн кечке хронофаг жүргүзгүлө, бир күн кечке убактыңарды күзөткүлө, канча жолу наалыдыңар, канча жолу бирөөнү күнөөлөдүңөр, канча жолу бир ишти кылууда мен кылмакмын, эгерде вот оюңарда ушуну кылса болмок, эгерде мынау мындай болсо дедиңер же болбосо эмне үчүн ушуну мен кылган жокмун, эмнеге мен кылбайм, эмнеге мынау виноват, а мен эмес, мен кылсам болбойт беле деген сымал өзүңөргө байкоо жүргүзгүлө. Но эң күчтүүсү — бир күндө канча жолу наалыдың? Эртең ошодон азыраак, бирси күнү. Бул конченый занудалар үчүн инструмент. А мындай баштап аткандар үчүн кандай кылабыз десе, наалып аткан учуруңда байкачы, эмнеге наалып атасың, эмне кереги бар? Ушуну өзүң ойлонуп көр. Азыр сен наалыганыңдан эмне өзгөрөт? Балким, сен жоопкерчиликти алып, мен кылышым керек десең, өзгөрөбү? Же болбосо, балким, ошо наалыгандан көрө, мен билем, ал адам мындай, муну мынтиш керек дегенден көрө, балким, башка ишти кылсаң, ошо натыйжалуу болмокпу? Негизгиси, бул жерде мээнин, акылдын кубатын сактап калуу тапшырмасы бар. Эң жакшысы — эч нерсе кылба, мээ жок дегенде башка бир тапшырманы чыгарат. Мына ушундай. Наалымай жок, наалыба.